Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейджи каналынын катталуучулары! 23 февраль 2022 жыл, Чүй областы, Бишкек шаарына жакын Дача Суу айылындабыз. Сиздерге бул жерде көрсөтө турган улактын аты бар экен, мына ушул аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул аттан эми, сатуучубуз, өзүңүз маалымат берип айтыңызчы. Бул ат жашы 2 асы, жазга 3 асы болот. Бою 1,65тин тегереги. Улагы жакшы, үйүрү бар, үйүрдө жүргөн. Породасы кандай болду? Породасы орловец, Россиядан келген бул. Келгенине канча болуп калган? Келгенине бир 4 жыл, 4 жыл, 5 жыл болуп калды, уже 1 жашында келген да. Бул жерде улактарга чабылып атат, э? Чабылып атат, чабылып Аламан атат. Улакта. Аламан улакка чабылып жүрөт. Кандай жарап атат эми улактарга? Жакшы, шүгүр, Аллага шүгүр. Торпок улак, жалаң эле. Торпок улак, улакка чабылса торпок керек, э? Улакка чабылат да. Мындай чоң аттар ден соолуктары, ичип жегендери жакшы эле экен? Ден соолуктары айтып турбайбы. Көрүнүшүндө, э? Ден соолуктары. Дагы өтө жоон эмес, өтө ничке эмес. Азыркы Кыргызстанда улактарга жарамдуу аттардан десек болот экен, э? Жоон ат, жоон ат, шүгүр эле жоондугуна. Жакындан бир көрөлү, сиздерге жакындан мындай көрсөтөлү. Кабактарынан көрсөңүздөр болот жаныбарды. Көкүрөктөр дагы жайында экен, колтуктарын көрсөңүздөр болот. Такага жоош эле болдубу? Такага жоош. Мингенге, караганга, жаш балдарга дегендей. Жоош, жоош, жоош. Туяктары таза эле көрүнөт. Ишип, жанагындай жарата алган жерлери жокпу? Жок. Казыктары ушундай. Токтотуп турсаңар, сооруларынан бир көрүп коелу. Соорлар дагы өтө сонун. Алдыга акырын бастырып коелу, э, чат аягын көрөлүчү. Чат аяктар жайында чаткан. Кенен экен, э. Бери бастырабыз. Акырын эле эмес, өзүнүн жолунда эле бас. Көкүрөктөрү. Жакшы, бир эки чаап кое берип көрсөк болобу? Болот. Азыр суутулуп этилип турган аттардан, э. Ооба. Кое береличи бир. Я азамат, о! Катуу чуркайт. Чуркаштары жакшы экен, катуу кетет экен. Оозу жумшак. Оозу да жумшак, э. Жакшы, өтө сонун. Чуркагандарын көрдүк, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге көп кыйнабай эле атты. Эгер кимге жаккан болсо, өзүңүздөр келип дагы чаап көрсөңүздөр болот. Чаап көрүп алса болот. Бир эки жылоолотуп койбойлубу, э, мына оозун кагып туруп. Мына топко киргенде мындай кагып туруп киргизсе, өтө сонун, жакшы болот. Аттын чуркагандарында, ден соолугунда деги эле атта айып жок экен. Сындары дагы аябай жакшы көрүнүп турат. Эми бул атыңыздын Болду, какпайлы. баасын айтыңызчы, баасын канча дейсиз? Баасын жакын эле 4,5 миң доллар деп атам. Долларга 4,5. 4,5 миң доллар. Кардарлар келсе, сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшөбүз, түшүрүп беребиз. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 4,5 миң долларга коюлуп жатат. Эгер сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр келип жакындан көрсөңүздөр болот. Кайманаты да бар, э? Кайманаты көк жал. Көк жал деген кайманатта экен мына. Андыктан мына ушундай жакшы аттарды колдон чыгарбаңыздар. Дагы бир жерин сурайын деп унутуп калдым. Үйүргө койгонсузбу бул атты? Үйүргө коюлган, үйүргө коюлган. Кандай болду үйүрү? Үйүрү жакшы, үйүрү жакшы. Канча бээ менен жүргөн экен? 15 бээ менен жүргөн экен. Жакшы эле карайт болуп экен. Жакшы карайт. Имерип келип, э? Жакшы. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге дагы бир көрсөтүүчү атыбыз бар. Кийинки атка кезек беребиз, бизден алыстабай туруңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү экинчи атыбыз даяр болуп чыгып келди. Эми бул атыбыздан маалымат берип айтыңызчы. Бул ат кайманат ак жал, жашы жазгы 6 болот. 6 асы. 5 асы азыр. Улагы, үйүрү гарантия. Бою 1,65тин тегереги. Ошондо 9 жашар болуп калат, э? 9 жаш болуп калат. Бул аттын улактары кандай болду эми? Улактарына гарантия, жооп. Азыркы убакта чабылып жүрөбү? Азыр кичине кароо эметип, токтоп турат, арыктап кетип, кароо жок болуп атат аттачы азыр. Ошого сатыш керек болуп атат. Мингенге эч ким жок деңиз, э? Мингенге эч ким жок. Ден соолуктары, ичип жегендери Ден жакшы элеби? соолуктары жакшы. Анда жакындан бир көрсөтөйүн сиздерге, андан соң бир чабып бастырып, сиздерге толук маалыматын берип көрсөтөбүз. Кабактарына караганда курч аттардан көрүнүп турат, көкүрөктөр дагы Вообще жайында. жакшы экен. Бир аз кароо жок туруп калган экен. Така тургандары жоош элеби? Туяктары таза эле, э, казыктары. Сооруларынан көрсөңүздөр болот, ат бир аз арыктаптыр, э. Алдыга ушул боюнча бастырып коесуңбу, э, чатайынан бир көрөлүчү. О, жакшы. Аха, жакшы. Бир эки жылоолотуп коелу, э, жылоолорун көрөлүчү, ооздорун кагып. Оч жаныбарына топко киргенде ушинтип башты көтөрүп кирет го дейм, э. Бир эки кое берели эми, э, чуркагандан көрөлү. Ач жаныбар, токтошу дагы жакшы экен, э. Чуркагандары жеңил деп биздин сатуучубуз айтып жатат. Жакшы, жакшы. Атты көп кыйнабайлы. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрсөңүздөр болот. Ушу поворотторун көрүп койсок болобу, э, оңго солго кылып? Жакшы, эки жака бирдей кайрылат экен. Жакшы, болот, болот. Аттын жүрүштөрү, туруштары жакшы экен, бир аз багуу керек экен. Эми баасын айтыңызчы, баасын канча дейсиз бунун? Баасын 270 000 деп атам. Сомго 270 000 деп атасыз, 270 000 жакын эле. Э? Алуучулар болсо, сүйлөшүүлөр болобу? Обязательно, обязательно түшө берем. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай атты колдон чыгарбай алыңыздар. Сиздерге үйүрүн дагы бир сурап кетейинчи, үйүрү кандай болду? Бар, гарантия үйүрүнө. Үйүрдө жүргөн, э? Үйүрүнө жүргөн. Канча бээде жүргөн 13 экен? бээде жүрүптүр, 13 бээде. Жакшы эле карайбы? Жакшы карайт, үйүрүнө гарантия. Жакшы, демек, үйүргө улака алам деген адам өкүнбөйт. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге эки аттан маалымат берип көрсөттүк. Андыктан сиздерге жаккан болсо, колдон чыгарбай алыңыздар. Жана ошондой эле сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейдж каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.